Honda Fit бул 2002, 1.3 объем, бензинде 6-7 ичет. Баасы 5,5. Өзүңүз канча алдыңыз эле? Өзүм 2 жыл болду, 3,6 алгам. Жакшы абалы. Эмне себептен ушундай машина тандап алдыңыз? Анан эл арасында аябай кеңири тараган машина болуп эсептелет да. Себеп дегенде, мунун неме болуп атпайбы, азыр запчастары кенен болуп атат. Анан бензинди аз ичет. А айдаганга удобный да аябай. Чем башкаларга караганда жакшы болуп атпайбы. Башкалар Ассалому алейкум, урматтуу Кыргыз ТВ Лайв YouTube каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 20-март 2022-жылы, авторынокко келдик. Бул жактагы бааларды бүгүн кандай болуп атат, өстүбү же түштүбү, чогуу көрөлү. Кеттик. Бул жерде мына Mazda 323, 2002-жылкы экен, 320 миң сурап атыптыр. Телефон номерин айта кетсем, 0709 19 11 83 дейт. Mazda 323 FK, FK деп коет. Бул жерде Passat B3. Улантсак, достор, бул жерде Passat B3, 1991-жылкы экен, механика, 1.8 объем, расход 7-9 дейт, баасы 160 миң экен. Телефон номерин айтсам, 507 37 09 27 дейт. Лупарик турат, 2000-жылкы экен, объем 2.2 дейт, дизельный экен, 5000 доллар сурап атыптыр. Телефон номери 0772 28 02 12. Мерс срочно продаю дейт. 94-жылкы Мерс экен, объему 3.2, 230 миң сурап атыптыр. Бул Мерс состояние кандай? Ешка эмнесин жасаш керек? Бүт жасап койгом, срочно акцияга. Ходовка? Бүт жасаган. Баары нормально, э? Сел и поехал экен да. Мотор, май баары, бир ай болду алмашкан. Алмашылган, э? Расход канча? Расход 14-15ке чейин. 14-15ке чейин. Литр. Механика да, э? Автомат. Автомат, аха. Ошол, достор, кызыккандар болсо, телефон номерин айтып коелу. 0507 0507 9 91 25. 19 91 25. Мына уланта берсек, достор, бул жак четте эле Volkswagen Golf тройка турат. Volkswagen Golf 3, 94-жыл, 93-жылкы, кечиресиздер. Объем 1.8, моно экен, 250 миң сурап атыптыр. Телефон номери 0708 52 52 06. Анан кийин бул жерде Passat B5, 2002-жылкы, механика дейт, объем 2, расход 10 экен. Passat B5 канча сурап атасыз? Баасы канча? 260. BMW Капля 530, год выпуска 2000 дейт, автомат, объему 3 экен, договорной деп коюптур. Телефон номери да жок экен, сурабай эле коеюнчу. Андан кийин улантсак, достор, бул жерде Ford Focus турат, 2001-жылкы экен, механика, объем 1.8, расход 7-8 дейт, 230 миң сурап атыптыр. Телефон номери 507 77 77 88. Андан кийин бул жерде легендарлуу 34-кузовдогу BMW, 91-жылкы, механика, объем 3.2, расход 12-14 дейт, 470 миң сурап атыптыр. Телефон номерин айта кетейин, 771 63 63 43. Андан кийин уланта берсек, бул жерде Мерс Миллениум, Мерс Лупарик, 99-жылкы, автомат, 2.8 объем, расход 8-9 дейт, баасы 300 миң экен, 0707 11 91 70. Кара түстөгү Мерс Лупарик. Анын жанында эле бул жерде Мазда турат, 626, 89-жылкы, механика, объем 2.2, баасы 180 миң дейт, расход где то 7-8 литр экен. Телефон номерин айта кетсем, 558 18 84 50. 89-жылкы Мазда. Бул жерде Мазда Премаси. 2004, объем 2, дизель экен, достор. Баасы 3300 доллар экен. Телефон номери 0701 84 94 04. Жашыл түстөгү Honda CRV, 97-жылкы, объем 2, баасы 4800 доллар сурап атыптыр. Телефон номерин айтсак, телефон номери 704 102 997. Кызыккандар болсо, ушул номерге байланышып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Беш Honda Fit, 2002, 1.3 объем. 5.5 коюп атабыз. Базар баасы ушундай болуп атат азыр. Базарды карап туруп. Базарды карап туруп эле коюп атабыз. Сурагандар барбы? Болуп атат. Кызыккандарын алабыз Болуп атат. дегендей. Канчанчы базар чыгып атасыз буга чейин? Бүгүн эле келдим. Бүгүн эле. Бүгүн эле. Анда бир суроо: бул депутаттар азыр оң рулдуу унааларды өлкөгө киргизели деген демилге көтөрүп жатат. Оюңуз кандай? Оюм, билбейм эми кандай. Көрөбүз, киргизсе жакшы болмок бирок. Эмнеге жакшы болмок? Эми кичине жаңы машиналарды айдамакпыз да. Азыр көп эле эскирип калды. Мен ошо Россиядан келгениме бир 2 ай болду. Ал жерде Фиттердин баасы 250 000, жакшысын 300 000 аласың, 2003, 2004, 2002-жылкыларда. А мына Ипсум машиналар Россияда 400, 450 000 жакшысы. Бизде? Бизде мына көрүп атасыңар го, 700 000 деп турат, 800 000 деп турат. Эми бул акылга сыйбастык нерсе да. Уланта берсек, достор, биз азыр авторыноктун бешинчи секторунда жүрөбүз. Риом авторыногунда, Бишкектен алыс эмес жерде жайгашкан Риом авторыногу. Бул жерде Passat B5 Plus дейт, 2003-жылкы экен, автомат дейт, объем 1.8, обмен бар дейт, все родное дейт. Объем канча экен? 1.8 дедимби? Прошу 190 000 дейт. 0708 85 66 42 номерине чалып, Passat, российский номер экен бирок, байланышып сүйлөшүп алсаңыздар болот. Уланта берели, достор. Бул жерде Volkswagen Golf тройка, Golf тройка, 93-жылкы экен, механика, 1.8 моно, баасы 170, телефон номери 707 16 29 18 дейт. Андан кийин, достор, бул жерде Mazda 323, 96-жылкы, автомат экен, 1.5 объему, 1.5, расход 7.9 дейт, прошу 3200 дейт. Техническое состояние отличное деп жазып коюптур. 0555 телефон номери, 04 02 21. Жашыл түстөгү Mazda. Бул жерде кайра эле 34, голубой цветтеги 34 экен. BMW 34, 92-жылкы, механика, 2.5, 250 000 дейт. Телефон номери 504 700 700. Андан кийин бул жерде, достор, Audi A6 горбатый, 2001-жылкы, оригинал дейт, объем 2.4, бензин, автомат коробка, хорошее состояние дейт. 4200 доллар, 4200 доллар сурап атыптыр. Телефон номери 0706 102 228. Audi A6ке кызыккандар болсо, сурасаңыздар, телефон номерине чалып сурасаңыздар болот. Нет, а, кажется, я его вот так. 25, 28, 55 куб, тентованный, цена 20 тысяч долларов. Продаю Мерседес Атега 25, 28, 65. Достор, бул жерде Opel Zafira турат. Opel Zafira дизельный экен. Телефон 550 15 00 53. Жылы 2002, объем 2, родная краска, двигатель без вложения дейт. Прошу 300 тысяч, 300 000 экен. Телефон номери 501 03 43 43. Каржылоо 5 жылга чейин бөлүп төлөө. Opel Zafiraга кызыккандар болсо, достор, ушул көрсөтүлгөн, айтылган номерге чалып байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Дизельный экен, состояние жакшы экен. 73 07. Улантып достор, бул жерде Passat B3 турат, 93-жылкы, механика, объем 2, расход 7,9 дейт, без вложений. Прошу 250 000 сом, торг уместен дейт. Телефон номери 0555 51 78 98. Кара түстөгү Volkswagen Passat B3, состояние жакшы экен, ухоженный. Чалып, сурап билип, кызыккандар болсо, сурасаңыздар болот. Телефон 0501 23 77. Анда уланта берели. Бул жерде дагы Гольф тройка экен. Бүгүн Гольф тройкалар көп чыгыптыр базарга. 93-жылкы, объем 1,6, механика, баасы 160 000 сом. Телефон номери 703 13 14 59. Volkswagen Golf 3. Участогу сатылат, фундаменти менен, кызыл китеби бар. Audi Баасы 10 500 доллар. S5 Байланыш дейт, 2002-жылкы, телефону 0707 объем 2,5, дизельный экен, механика, алты ступка экен. 2280 000 сурап атыптыр. Телефон номери 707 96 40 40. Audi S5. Анан уланта берсек, достор, бул жерде Toyota Avensis дейт, 2002-жылкы, автомат, 1,8 объем, электропакет, 5000 доллар сурап атыптыр. 0507 16 66 56 телефон номери. Цена 12 тысяч. Бул жерде Mazda Demio, 2002-жылкы, оригинал дейт, объем 1,5, расход 7 литр дейт, автомат, хорошее состояние, электропакет, левый руль экен. 3500 доллар сурап атыптыр. Телефон номери 0706 14 08 87. Достор, Мерседес 210-кузовдогу Мерседес Бенц 320 дейт, 98-жылкы экен, оригинал, автомат, 3,2 объем, расход 10-13 дейт, 6900 доллар сурап атыптыр. Полная комплектация, Авангард экен. 0555 14 02 84 номерине чалып, бул Мерске кызыккандар болсо, сурап билип көрсөңүздөр болот. Анда уланта берели, достор. Кийинки машина бул Мерседес Кабан, Мерседес Бенз 140 дейт, Кабан дейт көбү, оригинал, 90-жылкы экен. Продаю Toyota RAV4 2018 года выпуска, объем 2,5, цена Объем 5 экен, газ, бензин, 6500 доллар. 504 12 12 82 телефон номери. Биздин Кыргыз ТВ Лайф Ютуб каналына катталыңыздар. Кандайдыр бир ой пикирлериңер болсо, комментарий бөлүмүнө жазыңыздар. Эгерде бул чыгарылыш сиздерге жакса, анда лайк баскычын басып койсоңуздар болот. Анда эмесе уланта берели биз. Бул жерде дагы Мерс бар экен. Мерс 2,7, Мерс 2,7, 2000-жылкы, автомат, объем 2,7, оригинал дейт, баасы 5300 доллар дейт. 707 68 68 68 телефон номерине чалсаңыздар болот. 2004-жылкы, оригинал, объем 2, бензин, автомат дейт, хороший состояние, 4400 доллар сурап атыптыр. Баасы, телефон номерин айта кетсем, 0551 51 91 11. Мына, достор, өзүңүздөр көргөндөй, состояниясы жакшы, дөңгөлөктөрү зимний экен, өңү темно синий. Бул жерде, достор, Mazda Premacy, автомат, коробка автомат. Mazda Premacy, 2001-жылкы, объем 1,8, баасы 4600 доллар. Телефон номерин айта кетсек, 0702 66 54 50. Дөңгөлөктөрү зимний экен. Достор, улантайлы. Бул жерде Мини Купер, кызыл түстөгү Мини Купер турат. Мини Купер спорт тюнинг дейт, оригинал, 2002-жылкы экен, объем 1,6 дейт, 6700 доллар сурап атыптыр. Телефон номери 501 18 16 20. На обмен 7000 доллар болот дейт. Мини Куперге кызыккандар болсо, айтылган номерге чалып билсеңиздер болот. Анан кийин бул жерде 34-кузовдогу BMW турат. BMW 525, 91-жылкы, объем 2,5, баасы 270 000 сом дейт. Телефон номерин айтсак, 0500 68 56 63. Кара түстөгү, 34. Уланта берсек, достор, бул жерде BMW турат, ак бумер, белый бумер деп. Баасы 6800 доллар экен. Телефон номери 502 20 98 60 дейт. Автоматическая коробка передач дейт. 2001-жылкы. Объем, достор, мунун объему 4,4 экен. БМВга кызыккандар, любительдер болсо, бул бумерге салсаңыздар болот.